Мына тизеден ой ашкан тилиң бар ай, тим эле момун болоң ой калбагын. Акын чыксаң, алакан чапкансыңар. Баракелде. Ар бириңер мен үчүн дастансыңар. Нурайым, Нурсултаның жуп болду го, бүгүнкү жуп силерге жаккан чыгар. Акындардын айтышы болот десе, алып учуп бул залга шашкансыңар. Каймагын улуу сөздүн калпып алып, кар өлөңдү казыктай каккансыңар. Бүгүн кечке жамгыр жаап токтободу, бул таңым жамгыр менен аткан чыгар. Акындардын айтышы болгон кезде, Алланын нуру жаап жаткан чыгар. Ай, эй, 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 эй. Жан барбы селки көрсө сыздабаган, жигит артык эместир кыз баладан. Ассалому алейкум, агайындар, айтыш десе күн санап уктабаган. Кыргыздын кыйындыгын көрүп алып, канча элдер ичи күйүп туз жалаган. Кыргыз болуп калганга сыймыктанам, жакын тургай жатына түз санаган. Ала тоонун башына чыгып алып, ааламды төбөсүнөн түз караган. Бүгүн күздүн акыркы күнүң экен, мезгил болгон жок чыгар күз да жаман. Башым тийип элиме салам берем, басайын деп отурган кышка кадам. Кыш жакындап абасы муздаса да, акындарга көңүлү муздабаган. Ай, эй, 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 эй. Булбул куш уя салган таңдайына, бир сулуу келген экен маңдайыма. Туп-туура 4 жаш улуу кыз экенсиң, мен сенин карар болсом жагдайыңа. Кабагында бир дагы муңаюу жок, жараткан нур бериптир тал боюңа. Аксынын ак куусуна жолуктум, буңалы кул жолуккандай айдайына. Кедей деп кемсинтпейсиң мендей жанды, карабас кыз элең го мал жайына. Жигит тандар жаштандан өтүп кеттиң, айдайт деп кызыкпайсың кандай унаа. Жаштыгыңдын жаз өтүп күзү келип, жалбырагың четинен саргаюуда. Кайсы Нурай экенин айтпайм калкым, иши кылып Нурайымды I love you да. Эй, эй, эй. Баракелде. Акындар аламандан арыш керет, Алла да чындык айт деп табыш берет. Азыр кыздар башкача, мурдагыдан билбеймин кандай адам багыт берет. Кыялдары бир укмуш айланайын, эркекең акыркы деп шанс берет. Биз байкуш эркектер не кылабыз, силердей селкилерге жагыш керек. Буларга жагыш үчүн эң биринчи дубайский шоколад алыш керек. Анын баасы бир койдун жарымындай, не кылсаң да көтөрүп барыш керек. Корейдин жүзүмдөрүн мода кылып, канчалар интернетти жарып келет. Жүзүм менен шоколадын бизге сатып, жүздөгөн сатармандар байып келет. Аң-коң элгең арамза молдо деген, кээ бирөө болуп калды карыз демек. Ал ишке сооп, ал акчага сооп ишти кылсак болот. Жетим менен жесирге нагыз белек. Дубайдын шоколадын ала бербей, Кудайдын махабатын алыш керек ай, эй, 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 эй. Ар адам ар нерседен бакыт табат. Алтын кыз, карагат көз, ачык кабак. Сен деген бакчадагы гүлгө окшошсуң, гүл деген суу сепкенден азыктанат. 30га жакындаган Нурай сулуу, качан сага жолдошуң казык кагат? Билишимче, экинчиң аял бол деп бай эркектер розасын чачып калат. Аялы бар эркектер жазат деп бул сүйлөшкөндө чоң сырын ачып калат. Өзүң эптеп аракет кылбасаң, сен жумшак денең бир күнү катып калат. Баласы бар эркектер жаза берет деп баягың өңүнөн таң азып барат. Ушундай жүрүш менен кете берсең, жакында небереси бар эркектер жазып калат ай, эй, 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 эй. Баракелде. Анда Нурай. Нурайга бир жакшы дем бериңиздер, туугандар. Марекең айтыш деп келген маанайың кандай, агайын? Майда сөзгө терикпей, мен маанилүү кептен табайын. Майра жыпар Ризаттай улуулар жолун чабайын. Өмүргө арман кылбаймын, өнөрүм чексиз таалайым. Толкутуп элим сүрөсүң бүгүн тоо суусундай, агайын. Кыргызда кыздын жолулук кылынган өрттөй жанайын. Керишпей көөдөктөр менен мен келечек жолун чалайын. Кой аксагым менен миң короз мүнөз инимди кордукка кантип салайын? Бой өсүп оюң өспөгөн боз башты бир аз аяйын. Ала барман инимди агайын аялдай ой, албут дебесин ай, бүгүн бир абийирин эптеп ой жабайын. Чечендин тапандыгын көрдүм эле, чеччүдөй болуп түйүндү. Жеңемден бетер кан куулап бул жер чапчып жаман күйүндү. Жолу бар ар бир нерсенин, жолдош кылам буйруса мен жолукса жигит күйүмдү. Мен эгеме гана тапшыргам Нурсултан эртеңки көрөр күнүмдү. Көп ойлонуп сыгылба сен, көтөрчүдөй жүгүмдү. Мал айдап жүздү бергенсип тим эле маселе кылат жүзүмдү. 5 жыл айтат окшойсуң эгер белекке берсең гүлүңдү. Кутурмак жигит экен деп сенден азыр кулпурган кыздар түңүлдү. Арзан пиар жасабай, аял затын матабай, акыйкат ой айткан акындай ай, Нурсултан угузсаң болоң ой үнүңдү. Эркелеп айткан сөзүмүң эжекең бир аз кармансын. Бул жарымнан жесе кафени жарнама кылган далдалчым. Жүгүнткөн келин тойлордо журт сүйгөн сенсиң жар-жарчым. Кыздар махыр сурайт деп былтыр кызык кепти салгансың. Махырын угуп кыздардын сен махабатыңды чаңгансың. Анаңга апчыкаң ордук салбайт деп, кемпирлер макыр албайт деп, жеңилге качып жүргөн ой балбансың. Кымбаты конгон кишиге моодасы бар тилинде. Бийлик алмашкан сайын баш оомалык бар инимде. Бул башчыларга жолукса, дароо баканын салат ийинге. Туура эмес деп калкым айтса да, туура элең алмашууда деп былтыр тургансың туунун түбүндө. Сактаганың желекти, сайраганың желекти, Нурсултан, сакталууң элдин дилинде. Анан өзгөртөбүз деп кийиминди, өкмөттө талкуу башталдың өткөн айдын биринде. Дагы да жагынып ой бийлик тарапка аңай, Нурсултан, сөз жазып жүрбөң ой киминге. Баракелде. Келемин, уке, жооп бер. Чыгарарын билбей бул күчүң кимден? Нурсултанга батырды тишим бирден. Алмаштырып кийимиңге сөз жаз дейбиң, акын деп ойлоп жүрсөм ишим билген. Жаш жаңылсаң оңолот деген кыргыз, алганда иш сенин даң ичиң билген. Желектеп жерден алып көргө салбаң артык деп айта элекмин күчүң кимден. Ал желекте сен дагы жүрбөдүңбү, алып качкан жансыңбы жүзүм бирден. Мен байкуш ырдап сен карап турбадыңбы, желек десең жарашат биз илдирген. Айткандарың көөнүмө катуу тийди, баскандай курч бычактын мизим бирден. Тилиң менин боюмдан узун экен, мен болдум ал тилиңдин күчүн билген. Сага жазган эркектер бат-бат эле, неге качып кеткенин түшүндүм мен ай. Сен бүгүн кызгалдактай буралсаңчы, селкидеп жатканыма кубансаңчы. Алмаштырып киминге сөз жаз дейсиң, аны сен башка адамдан сурансаңчы. Шакип аксылык сенин агаң, парламентте көтөргөнүн угалсаңчы. Алмаштырыш керек деп мен айттым, анте бербей алтыным тил алсаңчы. Өзүңдүн агаңдын кылган ишин өзгөлөргө жапкандан уялсаңчы ай. Ар таңда жаратканга амал кылып, мен ар ишимдин аткарам адал кылып. Акыйкаттын айтайын угуп тургун, мектептеги бир ишти баян кылып. Мугалимди жакадан алган аял көрсөттү көпчүлүккө жаман кылык. 11 жыл А тамгасын билбес жанды мугалим чыгарат коң адам кылып. Коомубузга пайдасы тийсе экен деп колубузга тапшырат даяр кылып. Мамлекет коргосун мугалимди, адамдар мамиле жасамайын аяр кылып. Көрүнгөн келип алып аңги болуп көрсөтүп болушуп баштай берсе жаман былык. Балдарына болушар ата-эне бар, мугалимге ким болушат кадам кылып. Биз бүгүн коргобосок мугалимди, эртең бизди каптайт го караңгылык ай. Нурайкаң ырын ырдап ташкындасын, жараткан жакшылыгын аз кылбасын. Кыргызда бычак асап жигиттер көп, кантип эле сүйүүгө мас кылбасын. Жакында эле таш ийип жерде шагаң, нарыныма бурду элең аттын башын. Беш балага 1 миллион берем деди. Аны кантип жеңелер жактырбасын? Ал бирок Нарынга эле тиешелүү экен. Ал сөзүмө Нурайка каткырбасын. Нарынымдын миллионер келини бол, Ташиевден аткарып тапшырмасын. Ай, эй, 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 эй. Майранын изи бардай жүрүшүндө, күндүн өзү жаткандай күлүшүндө. Албеттең, алтын эжем, сени сыйлайм. Кырчылдаша түштүк го бир үзүмгө. Махыр жайындагы да козгоп кеттиң. Кеп жок, кыздын алтын же күмүшүндө. Байлык деген табылат, жерге кирсин, негизгиси жаштардын сүйүүсүндө. Мен өзүм элең алайын жеңе кылып, күбө болуп сиздеги күмүшүңгө. Эт жеген нарындыктар тамшансынчы балбар деп Нурай кыздын күрүчүндө. Нарындык байкелериме кулак кагыш, баспасын бул эжемдин үмүтүңгө. Силер алып калгыла жаштыгында, мен сыйлап калсам болду тирүүсүндө. Ай, эй, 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 эй. Барандуу жигит деп жүрсөң, баштайсың сөздү майдадан. Соболуңа, Нурсултан, жооп берем анда кайрадан. Өрөп күй бербе болбоско, өтөсүң далай дайрадан. Аксылык акемдин айтасың, аксылыкмын мен дагы, айтышып сени жандаган. Сенин сүйгөнүң дагы аксылык, сүйкүмдүү гүлдөй жайнаган. Көрүшпөчүдөй зекибе, сенин аксыга көп нерсе бар байлаган. Сен айткан ошол төрага маган ага болсоң, аксылык болочок сенин кайнагаң. Ал жерден акем жалгыз эмес, желектин абам экөөсү тандаган. Эбин таба көрө Нурсултан эс акыл менен ой пайдалаган. Эркектик нарктык армангын эбиңден ашпаң ардагым. Качат деп узун тилиңден каралды менен сайрадың. Мага жете албай жүргөн жигиттер сага жеткизген окшойт арманын. Сенин да тизеден ой ашкан тилиң бар, ай, тим эле момун болоң ой калбагын. Камча кемдин сунушун калды элең сен айтпаган. Байыркы биздин энелер бала деп байлык деп сүйгөн, баланы байлык деп түйшүк тартпаган. Мен албаймын өрнөк башкадан, апалар жолун жактагам. Көрсөм баатыр энени, көңүлүм эргип шаттанам. Кечеги биздин апалар оор турмуш кыйнап турса да 15тен төрөп таштаган. Ошол энелер жолун жолдосом, мен эл ичинде барктабам. Булбулдун конор шагы бар, Нурсултан, мен буйруган жерден бактабам. Анан сен назарың буруп миллионго, сен болдуң Нарынга тий деп какшаган. Ак сүйүң өмүр өзөгүң, эч ким акчадан бакыт таппаган. Кул үчүн эмес, эл үчүн, бабадан ой калган жер үчүн, ай, буйруса мен пландын ашык ой аткарам. Кыраным калды байкабай кыялын айтып алганын. Акчаң алам деп өнөрүң таштап салбагын. Эптеп план жабам деп, 2 миллионуң алам деп, Нур Султан айылда калып ой калбагын. Баракелде. Убакытты эске алыңыздар. Айылдан 18 жыл жашадым мен. Апаларым асышкан казаның кең. Сагындым тоолорумду, талаалардын астартым анда түйшүк азабын мен. Эң бактылуу күндөрүм айылда өткөн, эр кармабай атыма таза минген. Шаарга келип турмушкаң аралашып, араладым кайнаган базарың кең. Айылда калып калба деген сөзүң, айланайын, чынында ката бирден. Антпесе бул Бишкекте эч нерсем жок, кызыгып көргөн жокмун ажарын мен. Жакындан айылга эле кетет окшойм, квартиралап жүргөндөн тажадым мен, ай эй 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 эй. Сулуулар аягынан ак сабасын, султан жигит өзүңүң ак санасын. Ташиевдин миллиону жок эле мен, баатыр эне болом деп шаттанасың. 15 бала төрөйм десең, апалардай башыңа кыдырдарып бак карасын. Пландын ашыгы менен аткарам деп, Нурайка журт алдында мактанасың. Бир суроо жаралууда менде, Нурай, аныктап албайлыбың ак карасын. Жаныңда жардам берер жан болбосо, планды кантип жалгыз аткарасың, ай эй эй. Саяпкердин жумушу жорго кылыш, санат төгүп ырырдап толгонуңуз. Жылдыздын бири болуп айтыштагы кыргыздын жүрөгүнө орнодуңуз. Баш багып келе жаткан жылан жылы бак берип ачык болсун эй жолдоруңуз. Эртерээк турмуш куруп, бала көрүп, жалаң гана чарчатсын тойлоруңуз. Эшиктен ырыскыңыз агып кирип, бешиктен бошобосун колдоруңуз, ай эй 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 эй. Билимдүү нукем акының бир туугандан жакыны.